Kalptangan göz karaştardı joyu, kıyaldardı işkaşırı, birdey hukuk, birdey mamile. Aymaktarda dayardalgan teңдик уктуруусун сунуштайбыз. Саламатсыздар бы, урматтуу угармандар, сиздер менен Куланак жамааттык мультимедиа борбору. Ар бир инсан кандайдыр бир кесиптин ээси болуу менен мамлекетке кызмат кылууну жана үй бүлөсүн багууну, бакыт турмушта өмүр сүрүүнү каалап келет эмеспи? Кээ бири бала кезден каялданган кесиптин ээси болууну самашып, болгон аракетин жасап, өзү сүйгөн кесиптин ээси болсо, кээ бири аткарылбай калган кыял сыяктуу эле ойлогон ойлору ишке ашпай калат. Мекен чегинде кызмат кылууну бала кезден каялданган карманыбыз бир ай болсо да мылтык тазалап, чеч берген үйрөнүп, аз убакыт болсо да бала кезде каялдарына саякат жасаган. Эски кинолор барлыгы солдаттар жөнүндө. Ошолорду көп көрчүм да. Военный болгон абдан жакынып өткөндөн кийин военный жакты связда отуруп, иште форма кийгендери, кыздардын ошол жерлери жакчу. Командирге чес бергенди билбептирмин да, ушу кантип чес береттир? Мен даже командирди тааныбайм. Орусча чес бергенди такыр эч ким айтпаптыр да, мынтип чес бересиң деп. Талага путс деп коет, талага алып бар. Курал менен мишендерди аттырчу, мишенин аткан мага абдан кызык болгонда алыс жактарга окуп коет экен. Улам бирөө чыкканда улам бирөөнүн атасын эгер жакшы атсаң ушу снайперликке көтөрүлөт экенсиң да. Пистолет менен жеңди эле деп ойлочумун. Кармасам аябай оор экен, эки кол менен кармап атыш керек. Анын өзүнүн эрежеси менен атпасаң ата албайсың да. Ошол жерде мага атканда биринчи жолу автоматты кармап атканда одиночкага коюп атпай, мен ылдамына коюп алыптырмын. Жатып алып атканда ас жерден бетимди шыпырып кетесиз деген да, ал аябай күч менен атылат экен да. Армиядан балдарды эмес, кыздарды деле тарбиялайт экен. Ал жерден мекенди сүйүүгө, эл жериңди коргоого. Мен эгер жаш болсом, армия бар болсо, кыздардын армиясы бармакмын армияга. Азыр кыздарым үйдө ошо эски пропускаларым бар да, ошо пропусканы көрүп, кыздарым апа, сиз эмне солдат болдуңуз беле, армия бардыңыз беле деп сурап калышты да. Анан жок, кыздарыма мен ушинтип иштегем десем аябай кызыгышкан да. Форма кийген аябай жакшынакай болуп калат, турбайбы, эмне үчүн кыздардын армиясы жок деп аябай таң калышкан да кыздарым. Иштеп жүрүп эле турмушка чыгып кетип, кайра кийин жумушка чыкса жумуш орду кыскарып калгандыктан ишин улабай калгандыгына өкүнөт. Андан кийин башталгыч класстын мугалимдик кесибине окуп, 20 жылдан бери бала бакчадан тарбиячы болуп эмгектенип келет. Ар бир ата эне балдарына кең келечек каалайт эмеспи? Өзү каалап окуган кесиптин айыл жерине кереги жок болуп калганына өкүнгөндүктөн балдарына кесип тандоодо ата энеси эле кеңешип окутуп койгон учурлар да көп кездешет. Жумабекова Нуршат апа 6 баласына тең келечекте ким болосуң деп сурабагына өкүнөт. Мен өзүм гидромелиоративный деп бүткөм. Өз кесибим менен почти иштегенде эле жокмун да, айыл жерге турмушка чыгып. Мен кесибим боюнча иштегенге шарт болбойт экен. Балдарыбыз болсо кесип тандаганда атасы өзү эле тандап окуттук, бирок окуп бүткөн окуулары боюнча иштеген жок. Кайта эле өз үстөрү тандаган профессияларды тандап ошого иштеп кетишти. Кесип тандаганда көбүнчө ошо балдардын шыгына, жөндөмүнө карап, өздөрүнүн каалоолоруна карап коюш керек экен да. Жакшы көрүп окуган кесибибизди турмушта колдоно албай калат экенбиз. Айыл жер болуп калат. Же айыл жердеги эле шаарда болуп калат. Же болбосо окутуудагы контракт төлөп окутуу көп балалуу үй бүлөлөр үчүн каржы маселесин да жаратып келет. Жалпы республикалык тестирлөөдөн өтүүчү упайдан карап да каалабаган кесиптин ээлери болуп калып жаткандары да бар. Даярдаган Даткайым Орозакунова.